Мухаммед Омар коомдук фонду жана Китеп kg дүкөнү уюштурган көркөм окуу сынак үчүн. Ноокат району, Алымкул Үсөнбаев атындагы Арал орто мектебинин мугалими Арапова Кундуз Акимовна. Кулунбек Адамкулов, «Ата журт». Ар намыс, адал эмгек, ата мекен. Жүрөктөн конуш жайлап, орноп бекем. Астыртан ой жүгүртсөм бул үчөөнө, кадырлап баштагандан жылыйт чекем. Сүйөмүн жаным бирге деген менен, билгенге сыры терең, татаал экен. Бакыттын ачкычы го адал эмгек. Бүтсө иш, бирогу бар жайып термек. Турмуштун көзүн таанып, тилин билип, зоболом көтөрүлүп, көңүл сергек. Турмуштун нечен ойдөң тоскоолдорун кечмек парз, кыйналса да чыдап жеңмек. Машыгып төгүлдөбөйм колдон көөрүм, кеткендей тагы калбай тилден сөөлүм. Устаттан шакирт өтүп чыга келдим, боз атжан сыр билгендей алсыз жөөнүм. Чет элге жумшаш деле кеттим каалап, баскандай көбөлөнтүп тагдыр мөөрүн. Адистик таянычым арка жөлөк, меймандай сыйлашса да атай бөлөк. Башымдан ылдый алтын куйса дагы, кетсем дейм ата журтка андан көрөк. Кош өмүр уласа да тойдум кечтим, сунса да кере жутар мелт калдым үрөк. Чет элде кунарсыздай бакыт дөөлөт койгондой жамаачылап, тепчип, төөнөп. Ал жарда кадыр барктын бийлик акча, зөөкүрлүк кете бермей акты көөлөп. Бармакты кесе тиштеп чыдайсың го, чоюлуп узаргансыйт 3 жыл мөөнөт. Кетүүнү чыдамсыздан күткөн кезим, мүңкүйбү жүрөктү кой туйлап сезим. Дал чектен бери төрдө кысынсам да, каректен чымчыгансып ички сезим. Эрээркеп, эске түшүп элестепмин, керим сейил ата журттун жайлоо кечин.